Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер! Биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Жаңы Ноокат айылдык аймагында турабыз. Жаңы Ноокаттан өспүрүм, мына, үйрөнчүк өспүрүм сатууга чыгат экен. Сиздерге маалыматын берип, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, өспүрүмгө лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Кандай өспүрүм болду? Мына, ээси менин жанымда турат, маалыматты берет. Адаш, ассалому алейкум. Саламу алейкум, аке, кандайсыз? Ден соолуктар жакшыбы? Кудайга шүкүр, жакшы. Күчтүү өспүрүм чыгат окшойт, а? Эми өспүрүм тууралуу кичине маалыматты берчи. Бул породасынан баштайлы, кандай породада болду? Энеси Европа, Польшадан келген, аке. Отасы российский. Ушул жакта туулган. Энеси Европа. Отасы атасы Россия. Местный, мына, Жаңы Ноокатта туулганбы ошондо? Жаңы Ноокат туулган. Бойлоруну метрге салып өлчөйлү, э. Өспүрүмдүн төрт казыгы тазабы? Төрт казыгыны, көкүрөктөрү ат экен жаныбар, э. Мына, кабак кашыны байкаңыздар, төрт казыгы таза. Таза, таза. Наракка буруп, секин бастырчы, мындай үстүлөрүн дагы көрүңүздөр. Мына, өспүрүмдүн жаңы үйрөнчүкпү ошондо, э? Жаңы. Төрт такасы кагылыптыр. Кагылган, а. Азыр келсе, метрге салып дагы өлчөйлү. Бул жаңы эле минилип атабы? А, бир 10 күн, 15 күндөн берки минип. 10 күн, 15 күн. Жаш балдар минип атат да. Али өзүбүз мине элекпиз. Жаш балдар минсе, жоош нерсе окшойт анда, э? Ооба, жоош, жоош. Кайтарчы, мына жерге алып келчи, үкөм, бир метрлейли, анан кийин чыгарылышыбызды улантайлы. Мына, метрлеп дагы көрсөтүп берсек, туугандар, 1,62 чыгып атабы? Ооба. 60 өдөөстөй. 60тан өдөй, 62 экен, мынакей, туугандар, көрүп турасыздар. Мынакей, көрдүңүздөр, 62 чыкты. Көкүрөктөрүн да, колго жоош эле, такага туруштары кандай болду эми мунун? Тага келген өтө жоош турат. Жаш балдар мингенине караганда жоош нерсе окшойт. Жеп ичиш кандай эми? Мына, жеп ичиши законный, мына, терисин иштеп турат, аке. Териде турат. Арка алдыны, мына, жамбаштарын да азыр келсе тартабыз эми. Мындай чабып көрсөтсө болобу муну? Болот, болот, аке, чабып. Чабып, битте чабып койчу. Битте чабып койчу, жеңилдигин дагы көрөлүчү өспүрүмдүн. Мынакей. Өйгө кайтарып кой. Үстүгө кайтарып коем бир жолу, анан кийин көрөлүчү жеңилдигин өспүрүмдүн. Койбо. Мына, чабып кетти өспүрүмдү, көрүп турасыздар өзүңүздөр. Кайтарып койбо. Өспүрүм издегендерге. Болду, болду, кел ал. Эми тарбия бериш керек экен да, тарбиялаш керек керек, дагы. Тарбияны бериш керек экен, мынакей, көрүп турасыздар. Турасыздар. Үстүнө чыгып үйрөндү азыр. Эми тарбиялаш керек. Тарбиялаш керек. Өзү жеңил нерсе экен, а, жеңилдиги. Нерге алып кел эми, дене мүчөлөрүн жакындан тартайлы. Эми, туугандар, көрүңүздөр. Мынакей, боюндагы бардык нерселер, мүчөлөрүн байкадыңыздар. Наракка кайтарып бурчу, мындай чаткаяктарын тартайлычы. Чаткаяктарын да жакындан алып келип, мындай эле токтотуп турсам экен. Наракты жана карап туруп тур, мен мына тартып алайын. Болду. Мынакей. Ден соолугуна жооп берилет, кудай кааласа. Жооп. Эми секин бастыр мындай чаткаяктарын. Мына, арка алдыны көрдүңүздөр, квадрат нерсе экен, э? Кличкасы барбы, жокпу? Кличка жок. Кличкасы жок. Эми өзү коюп алат алган адамчы. Кайта. Жараштырып коюп алат. Эми өспүрүмдүн баасы канча, баасына токтолойлучу. Баасыны 400 миң кеми бар деп атабыз. 400 миң сом кеми болот. Номерлер канча менен? 553. +996 553 менен 00 00 40 40 05. 05 номери менен байланыша бересиздер, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Саламатта калыңыздар.